ичин акырын алабыз дагы. Үстүнө боекторду себелейбиз кына. Ушинтип 2014 жылдан бери Роза Отунбаевдын демилгеси эл аралык коомдук фонду балдарды өнүктүрүүгө кошкон салым катары уюштурган жайлоо өнүктүрүү борборлору өлкөбүздүн өзгөчө айыл жерлеринде иш алып барат. Адегенде мындай демилгени колдоо оңой отурбаганы менен учурда 100дөн ашуун жайлоо өнүктүрүү борборлорунда миңдеген балдар этнопедагогикалык билим алышат. Бияктагы айылдагы өнүктүрүү борборлорунун тиги бакчалардын ишин оңдоп алсак болот эле, ошо жайлоодо тоонун башында каяктагы өнүктүрүү борбору болот эле деген дагы ар түрдүү пикирлер болгон. Бүгүнкү күнү болсо 100дөн ашык өнүгүү борборлору иштеп келатат жыл сайын. Жылына орто эсеп менен 3000 бала жайлоо бакчаларында болушат. Бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 20 000 балага 1,5 миң тарбиячы кызмат көрсөткөн. Аталган долбоор негизинен өлкөнүн тоолуу райондорунда ишке ашырылып келет. Түп районунда, Ак Суу, Жети Өгүз райондорунда, Нарын, Кочкор, Ат Башы райондорунда, Ош областынын Чоң Алай, Алай, Каракулжа сыяктуу райондорунда, Жалал Абад областынын тоолуу райондорунда ишке ашырылат. Андан сырткары Баткен областынын райондору да кирет. Негизги максатыбыз ушул алыскы тоолуу райондордо жашаган балдарды өнүгүүгө, алардын өнүгүүсүнө салымга кошуу болуп саналат. Жайлоо бакчаларында иштеген тарбиячылардын эмгегин баалап, аларды шыктандырууга багытталган иш-чаралар жыл сайын өтөт. Алардын бири жайлоо өнүктүрүү борборлорунун ортосундагы сынак. Сынактын максаты тоолуу аймактардагы мектепке чейинки билим берүүнүн зарылдыгын коомго жеткирүү, жайлоо өнүктүрүү борборлорунун ишмердүүлүгүн чагылдыруу, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ата-энелердин көңүлүн бурууга багытталган. Сынактын жобосунда көрсөтүлгөн критерийлерге ылайык биринчи орун Актала районундагы Адис Адилет жайлоо өнүгүү борборуна ыйгарылып, байгесине кир жуугуч машинеге ээ болушту. Биздин бала бакчага 3 жаштан баштап 16 жашка чейинки балдар келет да, окуучу балдар да келет. Ата-энелер аябай жакшы кабыл алышат. Биз 1-июлдан баштап 30-июлга чейин болобуз. 1 ай 3 сааттык программа менен иштешет. Бизде жогорку билимдүү тарбиячы эжелер иштейт. Жалпы 8 тарбиячы очереттешип, ошо бирден жума барып, билимдерин беришип, ата-энелер менен иштешип, мастер-класстарды өткөрүп, сабактарын өтүшөт. Ал эми экинчи орунду Нарын районундагы эмгекчил жайлоо өнүгүү борбору алып, байгесине 10 000 сом. Үчүнчү орун упайларын тең болгондугу үчүн Алай районунун Сармогул айылынын Бооке жайлоо өнүгүү борбору менен Ат Башы районундагы Тыналиев атындагы жайлоо өнүгүү борборуна берилди. Байгеси Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду тарабынан чыгарылган китептердин топтому болду. Бүгүнкү салтанатка өнүктүрүү борборлорунда иштеген тарбиячылар, райондук билим берүү бөлүмдөрүнүн педагогдору, облустук методикалык борборлорунун өкүлдөрү катышты. Жайлоо бакчаларында иштеген педагогдор ушул жылга пландалган кызыктуу иш-чаралардын мазмуну менен таанышып, усулдук колдонмолорду алышты. Калия Карыбекова, Абсамат Дөөлөспаков, билим жаңылыктарына.